Эл арасында «Окуш керекмин, иштеш керексиң» деп сүйлөгөндөр бүгүн сайдын ташынан да көп. Мисалы үчүн, «Мен жазыш керекмин», бул таптакыр туура эмес. Туурасы «Мен жазышым керек». Бул жерде мүчө коюлбайт. Кийинки мисал: «Сен окуш керексиң» эмес, «Сен окушуң керек». «Силер эс алыш керексиңер» эмес, «Силер эс алышыңар керек». «Сиздер барыш керексиздер» эмес, «Сиздер барышыңыздар керек». «Биз иштеш керекпиз» деп сүйлөгөндөр аябай көбөйдү. Бул дагы туура эмес. Туурасы «Биз иштешибиз керек».